Астана эл аралык каржы борбору аймактагы ислам каржылоосун өнүктүрүү үчүн тартымдуу платформалардын бири. Бүгүнкү күндө ушул багытта ислам өнүгүү банкы менен кызматташып, ыңгайлуу укуктук жана жөндөгүч база түзүү боюнча жумуштар жүргүзүлүүдө. Тажрыйба алмашууга жана адистерди окутууга да көп көңүл бөлүнөт. Борбордо ислам өнүгүү банкынын бөлүмдөрүнүн чеберчилик сааттары өттү. Катышуучулар ислам кызматташтык уюмуна мүчө өлкөлөрдө жеке тармакты өрчүтүү үчүн ислам каржы куралдарын, дүйнөлүк трендтерди талкуулап, тармактын акыркы жаңылыктары тууралуу маалымат алмашты. Себепчилердин айтымында Казакстандын ислам каржылоосун өнүктүрүүдөгү тажрыйбасын бүткүл Борбор Азия үйрөнүүдө. Семинарлардын башкы максаты Борбор Азия аймагында англис укугуна негизделген көз карандысыз платформа катары саналган Астана эл аралык каржы борбордун платформасын пайдаланууда кызыктар, практик адистерди жана ислам каржы индустриясынын өкүлдөрүн бириктирүү. Каржы борбору кардарлардын муктаждыктарын канааттандырат жана пайда сунуштайт. Бул толук көз карандысыз адилеттүү укуктук илгерилетүү системасы. Анда Астана эл аралык каржы борбору аймактагы уникалдуу үлгү. Ошондуктан бүгүнкү күндө Өзбекстан казакстандык тажрыйбаны үйрөнүү. So you can see we have created the precedent. Очень легче стал получить визу, очень легче стал. Виза алуу абдан оңой болуп калды. Бизде чет өлкөлүктөр көп. Өзүңүздөр билесиздер. Ислам өнүгүү банкы 56 өлкөдө иш алып барат. Ошондуктан виза керек. Бир күндө АЭКБ аркылуу виза алабыз. Биз Казакстанды башка да өлкөлөргө тааныткыбыз келет. Бул жерде бир гана Казакстан эмес, бүткүл Борбор Азия, Тажикстан, Өзбекстан жана ислам дүйнөсүнүн башка да өлкөлөрүнөн катышууда. Белгилей кетүүчү жагдай ислам каржысы көлөмү 2,5 триллион доллардан ашкан дүйнөдөгү тез өнүгүп келе жаткан сегменттердин бири. Себепчилер анын 2023 жылга карай 3,8 триллионго чейин өсөрүн божомолдоп жатышат.